Алладан коркуп көздөн бир жаш чыгарып коюу бул өтө улуу сооп да. Мен силерге бир риваят айтайын. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айткан, кээде Алладан коркуп ушу көзүнөн адам бир көз жаш чыгарса, периштелер жазыш керек да. Канча сооп жазабыз деп Алладан сурайт экен. Алла Таала айтат экен, ай, менен коркуп көз жаш чыгарды деп эле жазып койгула. Бунун сообун силер билбейсиңер. Эртеге кыямат күнү мен жолукканда, бунун сообун мен өзүм беремин дейт экен. Алымдар айтат, анткени көздүн бир тамчы жашы дозоктун отун өчүргөнгө жетиштүү дейт тугандар. Болбосо дозоктун отунчу мына океандар өчүрө албайт. Мына канча океан бар, канча көл, канча суу бар го, булардын бардыгы деңиздер өчүрө албайт. Өчүрө алмак турсун, булар өзү өрттөнөт. Ва аммал бихару фуджират, суджират деп келет го. Мына ошол деңиздер кыямат күнү өрттөнөт. Суудан, сууга димкеде өрттөнөт. Каяктан өчүрөт бул? Бирок дозокту өчүрө турган эмне экен? Адамдын көзүнүн жашы экен. Я ибади алладина асрафу ала анфусихим ла тaqnatu min rahmatillah. Инналлах ягфиру зунуба жамиа. Эй бенделерим, кайсы бенделер? Өз жандарына зулумдук кылган, күнөөлөрдү кылган бенделерим. Ошолорду да Алла Таала эмне деп атат? Мени күнөөкөр бенделерим айтып кой. Ана айван болуп кеткен, шайтан болгондорго айтып кой деген жок. Не дейт? Я ибадия, менин сүйкүмдүү бенделерим айтып койгула дейт. Болгондо да кандай? Өз жандарына зулумдук кылган. Бирөө күнөө кылса, өзүнө зулумдук кылат. Башка бирөөгө эмес. Бирөө жамандык кылса, өзү үчүн кылат экен да. Зыяны өзүнө ал. Ошондойлорго айтып кой дейт. Не дейт? Ла тaqnatu min rahmatillah. Алла Тааланын мээриминен эч качан үмүтүңөрдү үзбөгүлө. Алланын мээриминен эч качан, Алла Таала бардык күнөөлөрдү кечирүүчү.